Бүгүн Бишкектин Октябрь райондук сотунда Алмазбек Атамбаевдин мурунку кеңешчиси, айдоочусу Икрамжан Илмияновдун кылмыш ишине байланыштуу соттук отурум улантылды. Сот башталар алдында айыпталуучуга карата өкүм чыгарылары да белгилүү болду. Ошентип соттук отурум башталып, Икрамжан Илмияновго сотто акыркы сөз берилди. Ал күнөөсү далилденбегенин айтып, судья Дамирбек Назаровдон акыйкат чечим чыгарып берүүнү өтүндү. Илмиянов өзүнө каршы кылмыш иши тууралуу туугандарынан угуп, 2018 жылдын 20-октябрында Москвадан Кыргызстанга келгенин, Манас эл аралык аэропортунан түз эле тергөөгө барып, андан бери камакта экенин белгиледи. Бүгүнкү күндө мага коюлуп аткан күнөө, айып эртеден чындыктан алып келбейт. Фактысы жок. Эми мен сөзүмдүн кыскартып аягында эмне дебей мен жана менин ата энем 6 жаш балдарымдын бактысына бүгүнкү күндө мен сизден суранып турам. Бул жерде биринчиден Кудайдын астында, экинчиден элимдин астында, үчүнчүдөн мыйзамдын астында ушул жагдайлардын баарын сиз тап далил териштирип Илмияновдун акыркы сөзү айтылган соң, судья танапис жарыялап өкүм чыгаруу үчүн кеңешме бөлмөгө кирип кетти. Жарым сааттык тыныгуудан кийин Бишкектин Октябрь райондук соту мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси Икрамжан Илмияновду 7 жылга кесип, 1600 эсептик көрсөткүчтө айып пул салуу менен үй мүлкү конфискацияланды. Ильмиянова Икрамжана Сатаровича признать виновным в совершении преступления, предусмотренной частью 3 статьи 204 УК Крымской Республики, в редакции закона Крымской Республики от 2 февраля 2017 года и назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 7 лет со штрафом 1600 расчетных показателей с конфискацией имущества. Приговор может быть обжалован и на него может быть принято представление в течение 30 дней со дня оглашения Бишкекский городской суд, председательствующую подпись. Так, Илмиянов өкүм түшүнүктүү болду. Толук которумасы менен 5 күн ичинде аласыз. Сот отурумун жабык деп жарыялайм. Судьянын мындай чечиминен кийин айыпталуучу Икрамжан Илмиянов журналисттерге кыска комментарий берип, өкүмгө макул эместигин билдирди. Соттун чечими макулсузбу? Эмнеге макул эмес? Апелляциядагы карызданасызбы? Арыз бересизби соттун чечимине каршы? Адвокаттар менен кеңешип туруп анашасыз. Соттук отурумдан кийин жактоочулар журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, өкүм менен кенен таанышып чыккан соң, жогорку инстанцияга арыз менен кайрылышаарын билдиришти. Соттун өкүмү мыйзамсыз жана негизсиз чыкты. Биз ойлодук эле акыйкаттуу жана гумандуу өкүм чыгат деп. Эмне дегенде жалган жалалар, эч кандай күбөлөрүнүн көрсөтмөлөрү менен тастыкталган жок бул иш. Ушу божомолдор менен гана соттоп койду деп эсептеп атабыз. Эми мен ойлойм, өзгөрүшсүз калбайт деген ойдомун. Баарыбир акыйкат бар деп ишенебиз. Мыйзам бар деп ишенебиз. Эми гумандуу, акыйкаттуу өкүм чыгат деген үмүттө мына азыр ошо укугубуздан пайдаланып жазабыз деп турабыз азыр. Ал эми Икрамжан Илмияновдун жакындары соттун мындай чечимине нааразы. Анткени иш акыйкат калыс тергелген жок дешүүдө. Эмнеге дегенде бир эле адамдын көргөзгөз менен ал дагы фактысы жок болгону бир адам факт айтып атат, мен алып барып бергенмин деп. А андан же видео наблюдение, же болбосо бир анын жанында күбө көрүп турган ошону берип аткан акчаны эч кандай бир далили жок нерсени кылып атат. Ошон үчүн биз каршыбыз, биз макул эмеспиз азыркы чыгарган өкүмгө. Өкүмдө бир саясий иш болду деп ойлойсузбу? Атамбаевга жакын болгон үчүн ушундай өкүм чыктыбы деп ойлойсузбу? Анысыны биз айта албайбыз. Анысыны биз кайдан билебиз? Эмне болгон? Биз эми акыйкатсыздык болуп аткандыгы үчүн биз каршы чыгабыз ошол. Соттун өкүмүнө энди мен туура эмес деп бардыгы чечип атат, мен дагы ошолорго кошулам, туура эмес. Точно далили болбогондон кийин манамынчачысыл адам мынандай мынандай мындай деп далил кой. Бир компромиссдогудур компромисс нааразы болуп чыктым туурусун айтканда балдарым. Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси Икрамжан Илмияновго жеке компаниялардын биринен 150 000 доллар акча алган деген айып тагылган. 2018 жылы Икрамжан Илмияновго УКМК тарабынан алдамчылык боюнча кылмыш иши козголуп, 18 октябрда сот аны сырттан камакка алуу чечимин чыгарган.
19 октябрда Илмиянов Орусиядан кармалып, Кыргызстанга жеткирилген. Жолдар Бузумов, Улан Нурманбетов, Next TV күндүн темасы үчүн.